Время полседьмого утра. Мы находимся на рынке села Карабак Баткенского района Баткенской области. Базар работает каждый четверг. Основной пик работы приходится на время с 6 до 8 утра. Здесь торгуют сухофруктами, а чуть дальше есть скотный рынок. Баткен өргүн дамын жеген адам башка да жалбай калат. Чын келгенде Баткенден өзү негизи 70-80% өрүктөн жашайбыз. Өрүктү бизге жогору кыл беришсин. Баягындай комбинаттарды салып беришсин. Ошону консерва заводторду куруша турабызбы? Жер бар, башка бар, ошол жерге инвестицияны тартыш керек бизге. Тынчылык болсо инвестиция келет. Ал турган сөзгө, бирок тынчылык болуш үчүн чек аран чеч керек да. Болмо. 112 700. Негизинен Баткенде өрүк бутурга караганда кыйла арзан болуп калды. Бутур ушул өрүктөрдү мисалы үчүн тоолоктордун орталарынын төрүнө сатып жүргөнбүз. Азыр эми 170, 150 сом ошонун тегереги болуп. Анан негизинен биздин оюбузча өрүктү Баткенде көтөрө турган болсок, башка жактан алуучуларды чакырышыбыз керек. Мисалы үчүн мына түрктөр, кытайлар, өзбектөрдөн алып жатышат. Алар биздикилер алып барып Өзбекстанга сатып, ошо өзбектөр пайдаланып жатат жолдо. 120. 150. Демек тезе муместе. 200 бир эрме. Бизге тиомни дарайынбы? Суракын эмес. Ha, hamma bozorga chiqamiz. Batkendagi haftada 100 tonna, 110 tonna tushib ketyapmiz. O'zimizda zavodlar bor. Rossiyaga, Indoneziyaga, Litva, Latva, Polshaga, Xitoyga kelishadi, o'shalar eksport bo'ladi. Karobkalar jo'natamiz hammasi. Бул жагынан да биз да чекерада турабыз. Основной туурасын айтыш керек эми, ай өрүктөрдү ошолорго сатат элек. Алар кыйла өздөштүргөн. Өрүк сатууну дүйнө жүзүгө жакшы өздөштүргөн да. Биздин өрүктөр барып туруп, Тажикстандын өрүгү болуп кетет да. Россия, Украина, Казакстан, Америкага чейин. Азыр эми алар жабылды. Анан эми Өзбекстан менен кичине мамиле болуп атат, аларчалык эмес. Илгери биз тажиктер менен дагы мамиле кылат элек, ошолорго да өрүк сатат элек. Алар абсолютно жабылды. Анан бизде анчалык Россияга, Украинага, Америкага чейин тарткан фирмалар аз да, баягы кайра иштетүү боюнча сухофруктуну тарткан фирмалар аз. Бизде мамлекетте анчалык шарт түзүү деген жок да, бул эми жамандагандай болбойюн. Айыл чарба министрлиги ошого окшого менен иштеш керек да. Канча өрүк өндүрдүң, канча кайка сатасың, шартын түзүп берип, эми бир адам бир мамлекет менен сүйлөшө албайт экен да. Ошол жагынан аксап, кыскасы кыйын эле болуп атат. Былтыр 400 берген эмесмин. Азыр 170 болушту. Аз канча кылып атасыз экен? 120. Кенче таксы кимге эле бул? Санбой. Карабак айылы боюнча жаман эмес элек тажиктер менен. Алар менен достошот элек, тойлорго барат элек. Даже ушундай убак болгон, биздин айылдан Тажикстандын маршруту өтөт эле. Биздин айылыбыздын этегинен ошол эле тажиктердин маршрутуга минип барып Исфара деген райондору бар. Ошол жерге барып чайды ичип, продуктаны кылып, ошолор машинеси менен келип, өзүнүн үйүнө түшүп калат элек. Ошончолук мамиле жакшы эле.